Эфрис Улантау, Сардак Телегүрүчүлөр. Кыргыз кино тасмаларынын арасында сөз түрдө ар кайсыл жааттагы, ар кайсыл жанрдагы кинолорду көрө алабыз. Өзгөчө актуалдуу болгон, өзгөчө биз балким жакын караларда эң жакшы көргөн кино тасмаларыбыздын бирине айланышы мүмкүн. Фантастика жаатында кино жараткан биздин конокторубуз да келип калган чагы. Санжар Мирбек уулу, Максат Агабек уулу, булар актерлор жана продюсер Курман Жолдошов студиябызда. Кандайсыздар? Кыргызстанда фантастика тартуу деген бул нерсени жаңылык деп дагы түшүнө берсек болот да. Анткени бул жанр менен кино тарта беришпейт көптөр. Эмне үчүн дал ушул фантастика жаатына тарталы деп чечтиңер? Ушул суроодон баштайлычы. Жакшы суроо. Буга чейин биз жөнөкөй жанрда тартсак болмок, бирок биз бул кээ бир маселелер бар, үй бүлө маселелери. Ата эненин жаш балдарга болгон мамиле маселелери. Буларды туура жеткириш үчүн жаш балдар негизи эле фантастиканы жакшы көрүшөт. Ошого ушул фантастиканын упаковкасына салып берели дедик да кээ бир нерсе. Жакшыраак көрүлөбү деген максат. Негизинен жөн эле фантастика эмес, жөн эле мындай күлкүмүштүү тасма эмес, ичинде өзүнчө өзгөчө бир философиялык кандай десем оюн камтыган. Туура айтасыңар. Канча убакытта тарттыңыздар? Аябай көп тарттыңыздар. Да, жалпысынан 2 жыл болуп калды. Эмнеден улам дал ушундай болду? Мунун актерлор менен болгон иштешүү жагы 3 айдай убакыт алды, бирок көпчүлүк убакытты моу эмелер, эффекттерди жасаш. Бизде жадыбал болбогон үчүн, анан кээ бир специалисттер жетишсиз болгон үчүн анан көп нерсени режиссер дагы ошол специалисттер дагы биринчи жолу жасап аткан үчүн бир аз убакыт алып калды. Биз баягы кино тасманы 2-3 айда тартылып көнүп калганбыз да биздин территориябызда жанан 2 жыл 1 жыл деген тартылган кино тасмалар өзгөчө бир Marvel'ды DC'ден гана байкабасак демек Marvel'дын жагы дагы бир конкуренти пайда болоттур да биздин территориябызда деп түшүнө берсек болот. Негизинен сценарийди жазууда татаалдык жаралган жокпу? Анан спецэффекттер тууралуу өзүңүз айтып кеттиңиз. Анан бизде буга чейин жасалчыбы эле ушундай спецэффекттер? Бизде буга чейин жасалган эмес. Анан бизде специалисттер бар, мен жасай алам деген. Бирок алар биринчи жолу жасап аткан үчүн ошого убакыт алды. А сценарий боюнча эми негизги шаблондор бар да, Голливудда деле, бизде деле. То есть анан биз муну болушунча жөнөкөй кылган аракет кылдык, түшүнгөн оңой болсун деп. Актерлук составты көп убакыт тандадыңарбы же бат-баттан эле актерлук состав чогулуп анан ошол спецэффекттерге эле убакыт кетип калдыбы? Эмне үчүн Санжар? Көбүнчө спецэффекттерге убакыт кетти. Актерлорду тандоодо албетте кастинг жүргүзүлдү. Кастингди дагы жөн эле мындай кастинг кылбастан видео кастинг сыяктуу балдар өздөрүн 1 минутта кылып WhatsApp'тан жөнөтүшкөн видео тартышып өздөрүнүн эмелерди көрсөтүп да 500'дөн көп бала эме жөнөткөн 2-3 ай аралыгында. Аларды Сүйүн Өткөевдин студиясында тандалмалар болгон. Эмне үчүн Санжар дегенге өзү жооп берсе жакшы болот. Эмне үчүн Санжар? Тилекиңиз? Буну өзүм точно билбейм, режиссер мени тандаган да. Негизи ошол кастингке өтүп атканда бизге ошо Сүйүн агай келип ошо кастинг болот, кааласаң катышкыла деген да. Жана ошондой эле азыр соц тармакта дагы өнүкпөдү, биз ошол жактан да байкаганбыз. Анан ошол жактан биз байланышып видеолорду жөнөтүп кийин режиссер менен жолуктук өзүбүз студияга. Аяктан буюрса эң башында уялдым, комплекс кармадым дегендей. Буюрса Сүйүн агай тандаптыр. Жакшы эле болду. Жакшы эле болду. Башында эми видеолордун биринчи этапы, экинчи этапы, үчүнчү этап болуп кетти да. Анан кээ бирки балдардын жөндөмү бар болгондорду уже отдельно чакыртып, дагы бир героюбуз бар, аны даже оштон чакыртып, анан аларды дагы бир жолу мындай иш жүзүндө текшерип дегендей, анан окончательный утверждение болгон да. Телекинезди биз ой менен буюмдарды жылдыруу деп түшүнсөк болот э. Ал эми Максат, сиздин күчүңүз эмнеде кино тасмада? Меники. Менин күчүм күчтүү дебейсизби? Күчтүү болом, 500 килограммга чейин кинодо көтөрөм.
Да, 500 килограммға чейін бе? 501 болып қалсаң да мақсаттың керегі жоқ екен де. Рөл жарату татал болған жоқ па? Қандай айтсам, өте деле татал болған жоқ. Анкен жөнекей тұрмыстан алған. Біз әрбір қылғыстар 500 килограммнан бөтірек дейсіздер бе? Негізі бұл бірінші жаралған ролыңыздар ба сіздердің атқарушыларда? Алдыңғы жылдары не қылайын деп отырсыздар? Ушыл жағат менен актерлық менен кетейін деп отырсыздар ба? Же не қыласыз? Актерлық жағы менен кетейін деп ойлап отырмын. Ең соңында. Фантастика дегенде сөз түрде бұл нәрсені баяғы бәлкім Голливудқа салыстырып алу бестіктілеріндей мықты деңгейде дағы тарта алмай қалышы мүмкін дегенде бір комментарийлер болып қалышы мүмкін да. Сіздің ойыңыз бойынша кино тасма сізді ұнандырды ба? Уже комментарийлер бар. Уже шыққан экспертный қандай десем талдаулар бар. Эффекттер жағынан жақсы шығып тұр деп айтады. То есть, бирок кинонун ичинде биз өтө көп окуяны камтыган аракет кылган үчүн кээ бир жерлерде анан балдардын эми баягы вниманиясы түшүп кетпесин деп 1 саат 20 минут алганбыз да. Ошондон, может быть, көбүрөөк эмени берип койдук, бирок эмени в целом жакшы. Биз балдардын менен именно ушул жактан көп эме келбесин деп, мындай эптемей-септемей болбосун деп. Атайын ба премьераны уағын созып-созып-созып, жақсылап өттіріп, жақы қайра-қайрадан іштеп шығып, жасып аттық та. Әзір жаңыдан қошылған телегөрішіңіз болса, мне қайсы фильм деп жатсаңыздар, бізде анонс бар, ұш анонсты көз салалы. Келесер анонсты көрілі, анонс оң комментарий көтеріз. Алар біздің арамызда жашашат. Бізге оқшып ойнашат. Бирок алар өзгөчө болдар. Jetix 24 январдан баштап бардык кинотеатрларда. Қызықтуу анонс екен, барғым келіп кетті. Телекинез аябай чайниктерді көтеріп, негізінен жашылда дағы ұшында телекинез сезімін қандай десем, талантменен әлектеніңіз келді өлі? Негіз жашылда ұшында есіяқты фантастикалық нәсілеге ешенген келеді. Мысалы, бұл бұтырып көрбейсің ма күрішкан әзір? Бұяққа өзінші біздің спецэффектімен іштеген байкерс керек әншін. Қол керек деп есіп, көтер тұрып. Негізі ошол спецэффекттер қандай десе, мүмкін көз қарашымен қаратқанда ал ошо қолменен көтереді, анан ошол қолду жанагы фотошоп сияқты программалармен алып қояды. Мен көрген жоқсың, бармағым тұрбады ғой қойылған чайникте бар. Негізінен фантастика жанры негізі біздің атамекендік кинематографияда негізі татал жаттардың бірі болыш керек. Сіздің ойыңыз бойынша бұл киноның жиынтығы қандай болыш керек? Немнені күтіп отырсыз бұл кинодан кейін? Бізді негізі күткен нәрсеміз лично жеке қандай десем күтуім да. Мен бұға чейін мысалы жас балдарда или там эжемдин балдары үйүндө эмне көрөт? Мурда DVD-лер бар болчу. Полкасында кайсы кинолор турат деп көрчүлүп. Көбүнчө эми иностранный фильмдер да биздин Кыргызстанда балдарга арналган кинолор жок. Анан ошону как-то алмаштырыш керек деген ниет болгон да. Анан мисалы ошол эле биздин геройлор Марвелдикинен көп айырмаланбайт. Бирок булар биздин геройлор. Булар биздин камтыган билдирүүлөрдү балдарга жеткиргенди максат кылышат. Биздин балдар ошол эле Человек-паукту, Халкты, Железный человекти көрүшү мүмкүн. Бирок алар ошол образдарды сүйүү менен бирге алардын ташыган символикасын, идеологиясын алып алышат өздөрүнө. Итого алар биздин балдар болбой калышы мүмкүн деген эме бар да бул жакта. Чоңойгондо алар биздерчибай, алар берчип калат да. Кинонун маңызы да ушундай. Ошондуктан буларды биздин өзүбүздүн кыргызча геройлорго упаковать этип мороп, анан биз өзүбүз каалагандай эмени өзүбүздүн балдарга тарбияны берсек болот.
Биздин максатыбыз ошондой. Сиз айтып кеткендей, Халк, Супермен деген өзгөчө аттары бар, кулакка сиңип калган. Ошондо кино тасмада силердин аттарыңар кандай? Менки Кожобек кинодо. Кличкам Дөңгөч. Сиздики? Меники кинодогу атым Кайрат. Кайманатым болсо 600. Буюрса эми бир жылдан кийин кичинекей жанагы майрамдарга Дөңгөч дедиңизби? Дөңгөч, мен Дөңгөч болом деген балдар да көбөйүп калсын. Бул кинодон кийин уланды тартылабы? Идеялар барбы бул тууралуу? Бар болот, болуш керек деп ойлоп атабыз. Азыр биз финансылык жагына көп карабастан, элдердин буга болгон кызыгуусуна карап атабыз. Өтө эле көп жактардан жаш балдар болобу, чоң эксперттер болобу, государственный органдардагы көз караштар болобу, баары жакшы болуп атат, баары жакшы. Ошондуктан буну бир патриоттук идеологиялык жактан алып карасак, бизге толугу менен бул материал жагып атат. Элибизге дагы жагып атат. Бул нерсе жакса эле, мындай талап болсо эле биз мунун уланбысы үчүн толтура эметсек болот. Эми фантастиканы мындайча которгондо бул жомоктордун эле современный версиясы да. Апыртма деп түшүнсөк болот, э? Апыртма эмес, башка бир дүйнө десек болот. Бизде балким көрүүчүлөрдүн арасында балким ушул силерге көмөк көрсөтөм, жардам берем, катышам мен дагы деген бир идеясы пайда болгон дагы телекөрүүчүлөрүбүз болуп калышы мүмкүн. Алдыңкы жылдары муну көрөт чыгарбыз. Бирок кандай учур болбосун бул кинонун жыйынтыгы жакшы болуш керек. Мен анонстон көрүп, мисалы ойлоп атам, биз ушундай спецэффекттерди эң мыкты деңгээлде колдоно алсак, эгер бул жаңы башталыш бир тепкичтер болсо, демек алдыңкы жылдары бизди жакшы эле бир жыйынтык күтүп атат деп азыр жыйынтык чыгара берсек болот. Бирок кандайдыр бир учурда, мисалы Marvel холдингди алалы, мисалы ал жерде ар бир каармандын өзүнүн кино тасмалары дагы бар да. Ошого тиешелүү балким сценарий жазып атканда, мисалы кыргыз аспаптарына же кыргыз каада салтына тиешелүү бир каармандар дагы жаратсак деген идея болдубу эле? Бизде негиз эле башында менин жеке оюм да, дагы ошол эртөштүк мага өтө жагат да. Ал жерде Marvel'дин эле бүт геройлорунан да жакшылар бар да. Жертиң шар Мамыт, Көзгө атар Мамыт, Мамыттар толтура. Мамыт деген эми герой деп которуп койсок болот да. Ошол жерден эле баштайлык деген ниет бар эле негизи. Бирок бир жактан ошону 3D компьютерный графикадан жасап чыгыш бар. Экинчи жагынан биздин азыркы балдар эртөштүктү билбей калышы мүмкүн. Биз убагында айылда китеп окуйт элек, жомол окуйт элек, биз үчүн эртөштүк бар эле да мисалы. Азыркы балдар да интернет компьютер колунда болгон үчүн башка геройлорду алар жакшыраак таанып калган да. Эртөштүктү көр десең тааныбайт да биринчиден. Ошондуктан возможно биз азыр бир аз такшалып туруп, анан ушул геройлордун үстүнөн иштеп чыгып туруп, кийинки этаптарда может Marvel эмес толугу менен ушул эртөштүк эмесине кирип кетсек болот да. Россияда мисалы Три богатыря деген мультфильмдер жакшы чыгып атат да. Идея көп айтор. Толтура. Каармандардын саны канча? Сыйкыр күчү бар. Негизи 7X'те 7 баланын эмеси кетет. 7 геройдун деп коёлу. Азыркы биринчи кинодо 5 герой көрсөтүлгөн. Кийинки кино тасманы балким экинчи блогу чыгып калса 14X деп аты өзгөрүлүп кетиши мүмкүн же кандай болуп калат? Анан 15X саналы. Эмне үчүн 7X деген атты койдуңуздар кино тасманы? 7 дегенде негизи биз баягы 7-чи класстын балдары деп койсо дагы болот. 7-чи класста көбүнчө баягы переходный возраст башталат балдарда. 7 саны кыргыздарда ыйык сан. 7 деген сан ыйык сан болгон үчүн бул кыргыздарга караган тарабы деп коюлу. X деген бул современный технология. Люди X бар, 7X бар, и 7X дейм да. Google X бар мисалычы. Анан кийин мисалы iPhone X бар. Бүт жаңы технологиялар, секретный разработкалар Силиконовая долинада, Америкада. X деген эмеде иштетилип чыгып атат азыркы учурда. Ошондуктан бир аз кыргыздарды алып туруп, бир аз современный технология мындай уланган бир эме болду да. Бирок ар ким өзүнчө көрүп, өзүнчө маани чыгарат да. JetX деген дагы кичинекей балдарга арналган канал дагы бар болуш керек, же мен адашып атамбы? Балким. Негизи идея кайдан келип пайда болду? Мисалы сиз эртең менен таңертең тамак жеп аткандай бир ой келди, же кантип негизи идея келди башына алгач? Кино тартуу идеясыбы?
Да, ушул фантастика болобу, JTX тууралуу болобу, кайтып баштадыңыз негизи? Негизи кино аркылуу биз балдарды тарбияласак болот да. Анан идеянын келген себеби мага ошо айтып өткөндөй биздин балдар азыр эмнени көрүп атат. Биз мисалы азыр балдарыбызга тамак жасап беребиз, кийим алып беребиз. Биз балдардын сырткы келбетин эле карайбыз да, физикалык турушун эле эметип беребиз. А на самом деле биз алардын жөн эле ашпозу болуп калышыбыз мүмкүн же бир стилисти болуп калабыз да мындай алып карагандачы. Алардын ички дүйнөсү, алар компьютерде отурганда, телефондо отурганда алардын тарбиясы башка бирөөгө таандык болуп калат да. Анан ошого идея аркылуу возможно мен өзүмдүн балама менин мисалы убактым жетпей калышы мүмкүн. Бирок каким-то образом вот кино аркылуу может быть аларга таасир берип, тарбия берип, бир мындай иш аракетин жасасак болот деген мааниде көптөн бери жүргөн эмелер бар да. Демек алгач идея жаштардын менталитетин өзгөрүү, аягы олуттуу бир теманы алып турасыз. Дал ушул философия менен кийинки кино тасмаларыңыздагы тартылышы мүмкүн экен балким, э? Туура айтсам. Максат Санжар, кино тартылгандан соң мына буйруса Бисмилла дегенде кино бүткүл кинотеатрларда азыр болуп атат, э? Жаңылбасам. Ооба, жашоо кандай өзгөрдү кино чыккандан соң? Жашоо өзгөрдү. Мисалы, элдер тааныйт. Кино тартылганга чейин эмне кылып жүрчү элеңиз? Эмнелер болчу эмес? Кино тартылгандан кийин чыга баштаганда эмнелер боло баштады? Кино тартылгандан кийин элдердин баары тааный баштады. Көчөдөн кетип баратсаң, дөңгөчү, дөңгөчү. Тиги машинаны көтөрүп турчу дөңгөлөгүм алмаштырып алайын дегендер сунуштар пайда боло баштады. Эми андай деле сунуштар пайда болгон жок. Элдер дөңгөчү кетип баратат, дөңгөчү. А сезимдер кандай болот экен? Сенин ощущение мындай бир башкача болот экен. Кинодо атыңды, каймана атыңды айтып атсаң эле. Санжар, сизчи? Мынаки кандай десем ошол эле да. Өзгөргөн деле жокпуш керек. Силер мектепте же университетте? Негизи биз экөөбүз чогуу классташпыз, бир мектепте окуйбуз. Мектепте окуйсуздар. Бирок ошол мектептеги мындайча айтканда классташтарым жана ошондой эле башка окуучулар дегендей келип, кинога сиз катыштыңыз беле деп айтканда болду. Бирок а так в общем в целом алсак пока ошо общий мындай прям өзгөрүп келипти деген нерсе жок мурункудай эле бирок таасири бар да таасири бар кандай ата энеңиздердин пикири кандай болду мен ата энем айтты каршылык болгон жок каршылык болгон жок башында анан кино тасмасы чыкканда эмне деп айтышты Азамат жарайсың ишке деди. Мисалы кастингке келгенде мындай мен тартылам, мен өтөм деген бир ой бар беле же кандай ой менен келдиңиз? Биринчи кастингке келерде бизди тарбиячы агайыбыз талант Үмөтали бизге мотивация берген. Мен биринчисинде өтпөйм го деп ойлоп эле жүргөм, анан кийин агайым келип эмне кастингке кирген жоксуң деп, жок агай кирбедим. Мен 352 килограмм көтөрө алам деп. Анан бар кир өтөсүң по-любому шанс деди. Демек сиз ишенген эмессиз башында? Ишенген эмесмин, өтөм деп. Анан кирип кастингден өттүм, биринчи турган өтүп чыгып анан тартылып баштадым. Демек бул кастингден кийин кино тартылгандан соң колуман келет экен деген ишенич пайда болуптур. Пайда болду. Аракет кылса болот экен. Бул нерсени сиздин түшүмүңүз деп түшүнөрсөк болот. Менталитет дал ушул жерден өзгөрүлүп атат жаш балдардын. Санжар, сизчи? Кастинг кандай болду? Кастинг бизге деле жана айтып кеткенде эле Сүйүн агай келгенден кийин кичинекей кезимде кыялым бар болчу ушу кино тараптан бир жолу ушу телевизорго чыксам депчи. Себеби кичинекей кезимде ойлочумун ушу кинога тартылып атса оюмдачы кинону көрүп атсам ушул именно кинону койгондо башка бирөө эле келип ошону аткарып берет депчи типа сахнада сыяктуу бирок ошо кичинекей кезимде аябай кыялым бар болчу ушу киного качан тартылам киного чыксам депчи Сүйүн агай келип айтканда кандайдыр бир өзүмө мындай жол ачылды деген сыяктуу болуп мындай алдыма максат койгом ошо өтүш керек депчи бирок жана максат айткандай эле кичине анда кандайдыр бир коркуу сезим болду уялуу мындай комплекс кармап өтпөй калат болушум керек депчи өтпөй калам го деген ушул жаман нерсе экен бир агайым келип өтөсүң эле силе давай кир деп мени киргизип андан кийин максат да келип максат бас сен өтөсүң өтөсүң депчи кандайдыр бир мотивация болуп бизге келип өзүнчө сөздөрүн айтып киргизген буюрса биринчи турдан өтүп андан кийин экинчи турга апарып аяктым да Курбан мырза, жакшы сценарий чыкчу да экен булардын окуяларынан кийинки балким кино тасмаларга. Бүгүн биз мурас деген темада сүйлөшүп жатабыз. Анан сизде мүмкүн болсо бир эки кыскача биздин келечек муунга болгон сөзүңүздү айтып койсоңуз, тарбиялоо максатында биздин мурас тууралуу. Биз эмне деген мурас калтырышыбыз керек өзүбүздөн?
Биз азыр эми бул современный мирде, современный дүйнөдө биз аракет кылсак дагы азыркы жаштарга биздин аракетибиз менен биз мурас калтыра албайбыз да. Бирок буларга бир аз бир мындай багыт берип коюшубуз мүмкүн. Муу туура эмес дегендей кылып. Азыркы технологиялар өнүгүп атат, жаштар дагы өнүгүп атат. Алар уже 1 жашта, 2 жашта телефонду свайп кылышты билишет да, тандап киришти билишет, каякка кириштичи. Ошого азыркы муун өтө эле акылдуу, өтө эле продвинутый болот. Булар өздөрүнө керектүү нерсени тез эле таап алып алышат. Ошондуктан биздин эң эле бере турган нерсебиз булардын көбүрөөк жанында болуу, физикалык контакт менен кармап туруу буларды. И туура багыт көрсөтүп коюу да. То есть акты ак, караны кара деп эле түшүндүрүп койсок, мен ойлойм балдар өздөрү эле таап кетет да. Кийин жаңылышса дагы эстеп, менин атам убагында ушундай деди эле, демек мен туура эмес кирип алыптын деп биздин айткан мындай жарык көрсөткөн багыт боюнча кетишет да. Рахмат келип берген сиздерге. Буюрса ийгиликтерди каалайбыз. JTX-тен кино тасмалардан көбүн күтөбүз. Балким келечекте силердин аткарууңуздарда өзгөчө бир кино тасмалар чыгып калышы мүмкүн. Мурас деген темада бүгүн сүйлөшүп жаттык. Курманжылдын ушуну айтымында биз болгону муунга багыт көрсөтүп беребиз. Ал эми келечек жаштардын колунда. Эгер бул нерсенин сөзүн маанисине жеткиңиз келсе, философиялык жаатында чоң мааниси бар боевик кино тасма JTX-ти барыңыздар келип көрүп кетиңиздер, көңүл ачыңыздар. Ал эми биздин студиябызда продюсер дал ушул кино тасма продюсери Курман Жолдошов, Санжар Мирбек уулу жана Максат Агабек актерлор болушту. Эфирибизди улантабыз.